Негизи эртең менен эрте саат 5те турам. 5те туруп, атам постто иштегенине байланыштуу чайын кайнатып берем. Анан кийин от жагам. Шугулдатсаң боло берет экен да. Эмне? А, от жагам айтам. Эки кашык жагат биринчи, анан от жагат. Өчүрө алдым. Андан кийин жеңем жаңы төрөгөнүнө байланыштуу эки уйду бат-баттан сайып. Сен сайсың. Букаларды сайсың. Кайсы уйду деп коюпсуң? Саат 6да атам кетет. Атам кеткенден кийин 8дерде балдарды садикке алып барып, жумушка кетем. Ооба. Жумуштан келген, сутка иштеп келгенден кийин күн ара беш бармак кылам. Анан кээде практикам таразда болуп калганына байланыштуу. Кандай сеники эле байланыштуу? Малдын астын тазалашка туура келип калат. Сен интервью. Өлө. Кимдин кызы өтү? Кимдин кызы? Тааныбай атасың.